Эми суроолорсуз дүйнөнүн эң мыкты мушкери, 29-0, Хабиб Нурмагомедов. Дүйнө жүзү сенин улуулугуңа дагы бир жолу күбө болду. Сен эмоцияларыңды тынчтандырып алганга каалаганча убакыт берем. Сен колуңдагы колкапты чечкенге жардам берип жатыптыр. Сураныч, бул тарыхый беттеш жөнүндө өз ой пикириң менен бөлүш. Алхамдулилля. Биринчиден, альхамдулиллах дегим келип турат. Аллахым мага бар жокту берди. Ушул балдарга чоң рахмат. Булар мени менен жана менин атам менен 20 жылдан ашык убакыттан бери чогуу келатышат. Менин бардык командама, aka тренер Хавьер, мен аны аябай жакшы көрөм. Команда, рахмат. Азыр мен сиздерге айткым келип турат, бул менин акыркы беттешим. Мен бул жака атамсыз башка чыккым келбейт. Бул биринчи жолу чыгышым атам менен болгон окуядан кийин. Мага UFC чалып, Джастин менен беттешти сунуштаганда, мен апам менен 3 күн сүйлөштүм. Апам атамсыз беттешке чыгышыма каршы болуп жатты, бирок мен бул акыркы беттеш деп апама сөз берген болчумун. Эгерде мен сөз берген болсом, сөзүмдө турушум керек. Бул менин соңку беттешим болду. Жалгыз гана UFCден каалаган нерсем бул мени салмактарга карабастан эң мыкты деп табышсын, себеби мен буга татыктуумун. UFCнин талашсыз жеңил салмактагы жеңилбеген чемпиону, 14-0 UFCдеги рекордум, 29-0 профессионалдык рекордум. Мен татыктуумун деп ойлойм. Дагы бир нерсе, мен Лоренцо Фертитага рахмат дегим келет. Дана, Хантер, баарыңарга чоң рахмат. Жана албетте Джо Силва, ал мени UFCге алып келип, UFCге жазган эле. Бардык UFC командасына чоң рахмат, ушундай пандемиялык кыйын учурда ушундай шоу өткөрүп жатканыңарга. Джастин, сага чоң рахмат. Джастин, 2016-жылы мага вес кууганга жардам бергениңди унутканым жок. Бул болгону беттеш. Октагондун сыртында сен кандай адам экениңди билем, өзүңдүн жакын адамдарыңа кандай камкордуулук көрсөтөрүңдү билем. Ата энең менен жакын бол, досум, себеби эртең эмне болорун биз билбейбиз. Баарыңарга рахмат, рахмат, устаз, сизди аябай жакшы көрөм. Менин командам, Али Абделазиз, Ризван. Бул менин UFCдеги соңку беттешим. Сен колкаптарыңды дүйнөнүн эң мыкты мушкери намына жетип таштап жатасың, UFCнин талашсыз жеңилбеген жеңил салмактын чемпиону катары. Айтчы, акыркы жума кандай өттү? Бул менин атамдын кыялы жана максаты болчу. Дагы эмне десем, Дастин менен Конор январда жолугушат. Мен экөөнү тең жеңдим. Бул беттештер мени кызыктырбайт. Уруксат этсең. И для моих болельщиков, если скажу для болельщиков с России, будет неправильно. Просто скажем, для всех русскоговорящих. Большое вам спасибо. В 2008 году, когда я начинал это, и когда в 2012 году я первый раз дрался, подписали в UFC, очень многие не верили, очень многим это было невозможным. Я простой парнишка из обычного горного села Дагестана, приехал сюда. Вот вчера мне брат даже говорит, Google сказал, говорит, что ты самый обсуждаемый человек на планете. Я просто не мог в это поверить. Почему? Потому что просто вы сами представляете, да, у меня даже в голове этого всего не было. Я просто хотел вместе с отцом, мы шли, просто хотел стать чемпионом. У меня даже в мыслях не было, что вот так все может на мои плечи обрушиться. А, альхамдулилля. Если у вас есть родители, будьте рядом с ними, и все. У меня один остался родитель, это моя мама. Я хотел бы побольше времени ей уделить. Сен бул спортто аябагандай чоң мурас калтырдың. 29-0 рекорду менен кетип жатканың менен куттуктайм. Сени үйүңө жакшы жетип алышыңды каалайм жана жакын арада сени UFC даңк залында күтөбүз. Куттуктайм, рахмат. Диси, мен сени жакшы көрөм. Айымдар жана мырзалар, UFCнин талашсыз чемпиону Хабиб Нурмагомедов.